Assalomu alaykum hurmatli Teskavar kanalim ko'ruvchilari, hurmatli mekendeşler, salomatsizlarmi? Men sizlarga bu chiqarilishda O'sh shahridan sotilib turgan dog'i bir saroy bo'yicha ma'lumot beraman. Sizlarga bu joyni darakcha tushuntirib ketayin. Men turgan yer Uchqun ayli. Bu sizlar ko'rib turgan trassa bu O'sh Bishkek trassasi. Men O'sh tarafdan chiqib 10 kilometrde yo'l yurdim o'xshaydi. 10 kilometrde yurib usul Uchqun aylina keldim. Bundan ari tuğra barsanızlar Kursap, Özgön Jalat, andan ari Bishkekke karay jürösüzdör. Usul svetofordun janından bul jerge mal bazar деп жазып койгон. Муну ушул көчөгө карай киресиздер. Тактап айтканда Зекиров Бекмурат көчөсү. Бул жолду 1 километр жүрсөңүздөр 30 адыр каналы, каналдан ары Жоош айылы башталат. Жоош айылында мал базар бар. Сатыла турган сарай ошол мал базардын жанында. Мен Жоош айылындагы сатылып жаткан сарайга келип калдым. Муну ушул сарай сатылат. Bu saray sizlerge başında aytkanda nol jaktagı mal bazarga jakın. Tuğra barsanızlar mal bazara girip ketesizler. Oşo mal bazarın janında ile noşul dar bazar kulu kireviz. Uşul saray satılat. Güzel durumuzlar. Men janında bu saray neyesi var? Sizlerde kızıttırgan sorularga cevap alıp birim. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Kandaş sakka işleriniz jakşı? Şükür özünüzdür. Sizler tarafka kelip kaldık. Bu yerdin jalpı sotuğu kança akı? 2 uçaska, 12 sotik. 2 uçaska 6 sotuktan 12 sotuk çıkardı. Mınakı, karanızlar. 6 sotuktan 12 sotuk 2 uçaska deyip. Oşunda dokumenti 2 başka olup kalalık ka? 2 başka, 2 başka. 2 başka dokumenti var. Bu yerden daha bir hot var ekana kirgenge. Saray mı ne olur şey takı? Şu saray. Aa, jakşımla. Мынакей караңыздар, сарайды жакшы кылып салыптыр, заманбап кылып акырды жасап койуптур мына ал жерге. Мына акырда суу ичет да. Бул акырдан суу ичет, а? Кранты бар. А, кранты бар. Кранты лап койгонсуз ба, кыр сууну, а? Койгонбуз, а. Мынакей караңыздар, кранты дагы келиштирип улап койуптур, сууду улап койсок бул жерден малдар суу ичет дейт, мынакей караңыздар. Акырдын ичине мындай кылып стяжка бетон менен жакшынакай кылып коюптур. Мына караңыздар. Бул астыны да, фундаменти да бийик көтөрүпсак, а? Таш салбай, семент менен таза шагал менен куйганбыз. А, таза шагал менен семент менен куйганбыз. Таш аралашкан эмес. Аралашкан эмес. Аралашкан эмес. Бир 90 барго дейм, а? 120 бийик жери. 120. Астына подушка куйгансызбы ка? 70ге 70 подушка куйганбыз. 70ге 70 подушка куйулган, арматура төшөлгөн, а? Ага. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, аябай бекем кылып тур фундаментин. Артыны болсо кирпич менен жакшынакай кылып уруп койуптур. Бул жерге канча бир 5-6 малды карап батса болот окшойт, а? 8 мал болот. 8 мал, а? Бакма кылсаңдар болчу да экен, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жагы кандай болот ака? Бул жерге аткана, бир ат турат, бош болуп, динек. А, бир атты ушул жерге байлап бакса болот. Мындагы астында караңыздар, фундамент кылып койуптур. Мынакей кичинекей бир атка ылайыктуу тыкан жер. Бул жагында акыр бар экен. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, бул жагында чоң акыр бар, чоң беле короо бар окшойт, э? Сарайды караңыздар, мынакей. Чоң кылып жасап койуптур. Эки кабат үстүнө чөп койгонго жакшы ыңгайлуу. Мына кененеке бул узундук канча чыгып калды ака? Бул жерге 16 баш мал батат. 16 баш мал батат, а? Мынакей 16 баш мал батат. Менимче узуну бир 20-20дан ашыгыраак бар экен, а? 15-15. 15 болуп калат, а? Мынакей. Мен болжолдуу түрдө айттым, 15 дейт. Мына бул жагында дагы акыр бар. Буга да крант койгонсузбу ака? Койгонбуз да. Мына крантыны көрсөтөйлү. Малдар ушул акырда чөп жейт, акырда суу ичет. Акырдан чөп жеп ушул жерден суу ичет. Крант постоянно иштеп турат. Үзгүлтүксүз. Үзгүлтүксүз. Жакшы. Ушундай кылып аябай сонун кранты да коюп койуптур. Өчүп коюңуз. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, ушул эки акырга дагы крант улап туруп сууну берсе болот. Бул жагынан болсо атайын хот бар экен, чөп салганга жакшынакай кылып кот кылып койуптур. Асты бетон, аябай жакшы тыккан, таза, жакшынакай сарай экен.
Bu tarafında emni var akka. Bu tarafında üy var go değil mi? Üy var bu canlı, 3 komnata. 3 komnata, bilem yankı. Jaşagan ıngaylı. Jaşı kirpiç menen bitip tur. Naki. Terezelerin karanıdır. Aynekterin çoğun çoğun kılıp plastik aynekterde koyup tur. Biz üyge kirip görelim akkan da. Bolar. Bismillahirrahmanirrahim. Bulcak koridor oşaydı. Bulcak koridor. Koridor. Na, bulcakka şuna kılıp Ariston, muzdatkıç, alğandakın şuna kılıp koysanızlar bulut. Gaz plita büt barını ornoşturup koytur. Bulcağı san üzel be. Ha. Anla ki. Hurmatlı okuyucular. Tuğ işine girgenizde de san üzel var eken. Mına kafelmenin sonunda jaşnakka kılıp jasap koygan. Bulcağında vanna, duş, büt barı var eken. Biz oñ tarapta komnattağa kirip köröylü. Üydün içi çoğun gün. Aka jaşı. Мынакей караңдар, үйдүн ичи аябай чоң, жарык, жашынакай кылып жасап койгон. Канча бир 3.5га 5 болуп калат, э? Мына ушу 3.5га 5. 3.5га 5 дейт. Мынакей, бул жагына дагы Аристонду орнотуп койдум. Бул жагында болсо бүт шарт менен мынакей суулар чыгып турат, заманбап. Бул жагында дагы комната бар экен, э? Бул жагында биз. Мынакей, бул жерде дагы бир зал. Бул жагы детский комната деп айтты. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, тыкан, кичинекей, жакшы жылыйт окшойт экен бул, э? Ооба. Жакшы, жакшы жылыйт. Мени кызыктырганы мынал жерге өзгөчө бир мешик куруп койуптур. Кафе менен сонун болуп, кышында ушул жерден от жагасыз. Ушул печка 3 комнатаны ысытат. 3 комнатаны жалпы ысытат, э? Бул бийиктиги дагы бир аз пасыл экен. Аябай жакшы жылыйт. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, үйдүн ичини көрдүңүздөр. Аябай жакшы. Мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, участоктагы кенен караңыздар. Бул жагында болсо дагы бир ход бар экен киргенге. Мынакей. Бул жактан сыртка чыгып туруп, кенен унаан токтоп туруп, бул жакка чөп салганга болот экен ака. Жакшы. Мынакей, тушта болсо ажаткана куруп коюптур. Мынакей. Жериңиз аябай жакшы экен ака. Көчөттөрүңүз бар экен. Жалпы бир онго жакынбы? Бир канча 3 4 5 көчөт бар экен, а? 6 көчөт бар. 6 көчөт бар экен. Ака, суу маселе кандай бул жерде? Суу Кранттарды коюп койгонсуз. Крант коюп койгонсуз, э? Үзүлтүк сөз келет. Мынал дарбазанын сыртында жолдун аркы бетинде 30 адыр каналы дагы агып турат, э? Маршруттук каттам кандай келеби? Маршрут каттам асфальт жолго чыгасыздар өчүктүн. Биз жана башында көрсөткөн жерден, биз кирген жерден ошол жерден маршрутка каттам болот экен, шаарга маршрутка каттайт. Каттайт. Демек транспорт маселеси жок. Мектеп же болбосо мечиттер кайсы тарапта бар? Мектеп ана бир 300 метр бар. Мечит анан 400 метр наратта мечит бар. 400 метр бир аз бассаңдар мечит, ошол жерде мектеп дагы бар экен, э? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул сарай сиздерди кызыктырса, экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Мынал жердеги кенен жерге сонун кылып үй салса дагы болот. Бул негизи мен байкагандай үй салганга дагы ыңгайлуу жер экен. Үйдү саласыздар, сарайда малды кармайсыздар. İşletseniz bolat eken. Alasızlar dagın mınal jerde dayar kılıp betondu kuyup koyup tur, fundamentti kuygan. Ушунун üstüne эле песка блок же болбосо өзүңүздөр каалаган варианттагы заборду тосуп алсаңдар, аябай жакшы. Кенен жер үй салганга дагы ыңгайлуу. Эң жакшы жери аябай мыкты кылып, өтө жакшынакай кылып сарай салып коюп тур. Эми ака, баасын айтыңчы, биздин көрүүчүлөрдү кызыктырган суроо ушул. Баасын угуп туруңуздар, канча деп жатасыз? Баасын 70 000 доллар деп атабыз. 70 000 доллар деп жатасыз, э? Кем болобу ака бир аз? Болот. Кеми болот дейт. Мынакей, вариант жолдору барбы, жокпу ака? Жок, вариант жок. Шаардан квартира болсо ага туура келбей калат. Андай туура келбей калат, э? Негизи акча керек үчүн сатып жатасыз бул жерди. Акча керек, аха. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, уктуңуздар. Акча керек үчүн сатып жатам дейт, баасын дагы жакшы эле айтты. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Ушул сарай, ушул жер сиздерге насип кылсын. Көрүшкөнчө.